Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Мисака берүүсү мен атымдан болот дейм. А эмне үчүн силер Фрунзелерди кирип тартпайсыңар? Фрунзелерди тартамыз. Мынакей, могу экөөнүн мөөнөтү өтүп кетиптир. Тет жердеги трайниктериңиздин мөөнөттөрү өтүп кетиптир. Ооба, билебиз. Эчтеке болбойбу беле? Ай, кое тур, берип тур. Эчтеке болгон жок экен, мен көрүп атам. Бери, бери келе бериңиз. Спорт этпеңиз атам. Мен тет жерге киргенде эле гүрүлтүп этип баштадыңар силерчи. Жок, албаңбы? Албагыла, албайм дебедиңизби башында мен келгенде? Берчи. Бизде точно заменасы бар. Анда эчтекенин кереги жок болуп калат да, балам. Оңолуш керек, тазаланыш керек, талап кылыш керек. Ошондо бир нерсе жеген ашыбыз туура болот да. Жок, токтойт да ошол. Токтотуш керек. Болот эле деп жүрө берген болбойт. Саламатсызбы? Мисака берүүсү менен аты Нурлан болот. Мисака берүүсү менен аты Нурлан болот дейм. Кандай дейсиң? Так, доктор кандай сатылат экен, кочкорду көрөлүчү. Дата коюлат экен кочкордо, докторго. 2-апрель чыккан экен. Бизден разрешение алып келдиңер съемкага? А, жок, 2-апрелге чейин экен, чыгарылган күнү жок экен. 23-марттан эмнеге 10 сутка буга? Сорттор өзү 3 суткадан көп болчу эмес. 10 суткага чейин болот экен. Баягы биз неметкен немелер окшойт, тексттер окшойт, баягы биз тарткан эч кандай этикетка жок. Упаковка. Пакеттерге эле жөн менен алынган. Мына баягы эле ошол эле кордиктер. Чийский деген бар экен, датасын коет экен, чыгарылган күнүн 10 күн экен. 12-март болгондо 22-мартка чейин болчу экен, мунун мөөнөтү өтүп кеткен экен. Бүгүн 23-март. Азгоча мөөнөтү өтүп кетиптир. Так, тарталетки универсальные дейт. Идеально для салата, закусок и сладких десертов. Чыгарылган мөөнөтүн койгон эмес. Ошондо бирок 30 күн сактаса болот экен, бирок кайсы күндөн экени белгисиз. Аннотацияда чыгарылган жери жана телефондор жазылган эмес, контакттары. Нарушение товарного соседства. Кандай? Так болду. А, бияка келсин. Бияка келсин дейм. Бияктан бошобойт да экен. Оо, эмес. Бара албайт экен, ай, байке. Так. Товарное соседство нарушение менен турат бул жерде. Балыктар жана пряниктер. Ислам деген жакшынакай аттагы пряник экен. Ушундай ат койгондон кийин чыгарган кишилер, силерге айтып кетер жерим, ислам деп атап аткандан кийин бул жерге чыгарылган күнүн койгула. Мынтип ислам деп коюп коюп туруп атын, анан кийин мындай кылганга туура эмес да. Бул жерде Нур сүт деген творог экен. Чыгарылган күн жазылыптыр, 12-март, 10 күн экен. Ошондо муну срок годностьго чейин калыптыр. 14-апрелге чейин экен. 4-апрелге чейин. 17-февраль чыккан экен. Нелер тартасың, байке? Иә. Нелер? Мөөнөтү өтүп кеткен нерселерди тартып атабыз. Негизи эле магазиниңизди тартып атабыз. Эмне себептен? Себеп менен сатыш керек эмес да обязательно. Биз өзү ошондой не сахар деген Бияк деген беришибиз. Частный да, силер госторду текшересиңерби? Частныйлардын баарын тартып чыкканбыз. А эмне үчүн силер Фрунзелерди кирип тартпайсыңар? Фрунзелерди тартамыз. Мынакей, могу экөөнүн мөөнөтү өтүп кетиптир. Тет жердеги пряниктериңиздин мөөнөттөрү өтүп кетиптир. Ооба, билебиз. Билсеңер, Буну алып коюп коюңуз, бул деген заменага келишет өздөрү. Заменага силерде тиякта отдельный неме болуш керек, холодильник болуш керек, ошол жерге коюшуңар керек. Сиз мынтип сатканга болбойт, эже. Мен сизге Аны эгер саткан эгер жокпуз, азыр күнүнө коюп эгер азыр муну мен айткан, атыңыз ким? Аида. Аида эже, эгер айтканды укпасаңыз, азыр санэпидемнадзорго барып заявление жазам. Келиңиз, санэпидти алып келиңиз анда. Алып келейинби? Алып келиңиз. Мунун өзүнүн сертификаттары бар. Бүгүн көчө бүтүптүрбү, бүгүн келип алмаштырып кетет ал. Жок, ошол бул жерде турбаш керек болчу да. Бул эмнеге срок өттү? 12-март, дата изготовления деп турат, окуп атасыңарбы? Жок, канча сом деген баасын сурасаңыз. 55 сом. 75 сом. Он Мына эки ким эле геройдогу байке. 12-март чыкканда немесин карасаңыз, канча күн сакталат экен? 22синде. Жок, канча күн сакталат экен? 10 күн сакталат экен. 22синде. Бүгүн канчанчы число? Бүгүн 23ү. Болдубу? Бүгүн келет замена. Сиз тартып айтпайсызбы, ошону чек беребиз. Баарын тартып. Жок, баарына келип. Мен эмес, баарын. Магазин тумукка кирсеңер болмок, биз деле кардарыбыз ала турган ошол тумук. Анда мен сизге алып берейинби мындай просрочканы? Кейс болуп жок. Кереги жокпу? Кереги жок, биз деле эмесин карап алып атабыз. Же творог кааласаңыз, алып берем просроченный ушул магазинден. Карап алабыз да. Срок өткөндө албай коебуз. Карап албаш керек, биякта деген магазиндегилер караш деген. Анда свежийби? Просроченный эки творог бар экен, ошого санэпидти чакырам деп атат. Бүгүн заменасына бүгүн келет ал жана домашний творог, кочкордон чыккан. Ошону силер холодильниктен алып койсоңор. Алейкум ассалам. Жок, ал деген срогу жазылып турат, биз аркасына түртүп койгон, берип чыгарып койсок деп кетет. Алып келчи, ошону да сатып алат. Эмне экен ал? Мына нандар жаңы келгенде. Нандар жаңы, жаңы. Нандардын срогу турат, срогун карап алып. 15-мартта. Срок 180 сутка. Могу канча сом? 285 сом. Чек чыгарып берсең. Азыр зависать. Корт этпей, мөөнөтү өтүп кеткен нерселерди алып коет да. Жөн элдерге сатып бербей аны. Элдердин деле көзү бар да, байке. Элдердин көзү бар болгону менен кээ карылар кирип калышы мүмкүн, кичинекей балдар кирип калышы мүмкүн. Баардыгы келип срокторун карап алып. Кичинекей балдар? Кичинекей балдар. Караган эжелерчи? Кичинекей бала эч убакта творог сатып албайт. Ана санэпидемнадзор менен. Меники бул. Жок, албагыла. Албагыла, албайм дебедиңизби башында мен келгенде? Чыгарып салгыла. Берчи. Бизде то, что заменасы бар товардын баарын. Ошону деген отдельный силердин складской помещенияңар болуш керек. Ошол жерге коюп коюшуңар Складской керек. помещениямда бүгүн товар түшүп атат. Эже, мага кыйкырбачы, мону Мен дагы кое беребиз. кыйкырбайм, Андан кийин сиз бериңиз барчы. 285 сом дедиңиз, чек бериңизчи, сатып берем. Чыкпай атат чегим, зависать этип атат, көрүп атасызбы? Силер мага кылган мамилеңерди силер ушу кардаргаларга да кыласыңар да келгенчи. Байке, Ошон үчүн сиз мага алдын келип, алдындай мамиле кылып коймок бул магазинге. Ошо кардарларга айтып кетчүмүн, ушундай кыла турган болсо, кирбей эле койгула бул магазинге. Ошол магазинди барып тартпа. Мен каалаган магазинди тартам, мен сурабайм. Силерден да сурабайм, эч кимден сурабайм. Балыкчы дейт. Срок годность 25 мартка чейин деп жазып басыптыр. Молодцы ребята. Башка магазиндерди барып карап келдим, мынакей. Жок, мен немен гана печенье. Жок. Алып келчи да печенье. Бияк бүт эле ушунда экен. Ошо башкасын алып келер. 22-мартка чейин дейт. Биякта срок годностьтар менен бир аз элдер адашкан окшойт. Мынчалык көп сакталбаш керек нерселер. Жанагы сенин классташ кызыңдын немеси бар го, творогчу домашний, ошол просроченный экен, ошонун немесин тапчы, номери менде жок экен, срок өтүп кетиптир. Көчөтү бүткөн да. Номери деген бул жерде жазылыш керек болчу. Бул бияк кочкордон эле чыгат. Жок, кочкордон эле чыгабы, каяктан чыгат, номер жазылып туруш керек болчу ошол жерде. Адреси жазылып туруш керек болчу эгер. Салкынга келсе элдерге. Мынакей, мында номери турат азыр. Мына дагы бир немеси, срогу өтүп кеткен печенье чыгып атат мынакей. Атыңыз ким дедиңиз дагы бир жолу? Аида, Аида. Аида эже, мына карап туруңуз, могул деген просроченный продукт деп эсептелинет да булчу. Мен муну азыр кааласам, эшикке алып чыгып туруп, ызык тийсем да эчтеке кыла албайсыңар. Анткени бул товар болуп эсептелинбейт. Бизде деген возвраты Уксаңыз, барбы? уксаңыз, товар болуп эсептелинбейт бул өзүчү. Могунун да товарный возвраты барбы? Бар. А бул эмне жарым айдан бери турат анда? Возвраты бар, бул деген Көрдөй Моторстон келген. Жок, эмне жарым айдан бери турат? Бизден жарым айда бир эле товар барса, ошондо жарым Мен силерге айда. дагы бир жолу айтып атам, сиз мени менен айтышкандан көрө ушул нерсени кардарларга сатпай, алып коюңуз. Сатылбай эле турат, кардарлар алып атканда. Могул залдын ичинде мен деген 3 жылдан бери магазиндерди тартам. Сиз мени менен спор этпеңиз. Жетпей эле, акырын. Жок, сиз мени менен спор этпеңиз деп атам. Мен тет жерге киргенде эле грубить этип баштадыңар силерчи. Мен силерден Кайсы неме менен, сурадым, на каком андай основании мындай силер деп. тартып атасыңар? Бул Штраф алгыңар келип атабы? Жок, алгыбыз келбейт. Анда меңиз могул некачественный товарыңызды алыңыз да, акчаны бериңиз кайра. И жоктугу могу баарын полкалардан алгыла азыр. Любой товарга возврат. Анан кайра коюп коебуз, анан Ошол мынтебиз, себептен алабыз. мынтебиз, алгыла. Могу кайсы күнү чыкканы белгисиз экен. 2 ай болгондо, февраль, марттын 11ине чейин экен, бул деле просрочка. Бияк просрочка экен бүт эле. 13-, 90 сутка экен. 3 ай. Срок. Январь, февраль, март, 30 апрелге он. чейин экен бул. А бул эмнеге бул 60 сутка экен почему? Бунун ичи эме да. Где-то 60 суток, 6 ай, 3 ай, 4 ай ушундай. Бул 3 ай экен да, бул 60 сутка экен. Экөөнүн эмне айырмасы бар? Могулардын могу переклеить этип атпайбы. Могу да просрочка экен. Муну алып салыш керек, мунун эчтекеси жок экен, срок этого изготовления, срок окончания, ничего нет, эчтеке жок. Мунун да эчтекеси жок экен. Каяка кетип калды тиги бала? Билбейм. Жаңы эле алып атпады. Мунун да эчтекеси жок экен. 14-февраль бүткөн экен, 21. Так. 14-үнүн 02си кандай болуп калат бул? Берсеңиз. А, жок, 45 күн срогу же кандай болуп калат? Жасалган. Бул жасалган күнү? 5 сутка. А, экинчиси изготовленный, упакованный экен, 45 сутка болгондо 15 күн экен да. Ошондо февралдын башында бүтүп калган экен срогу. Салам алейкум, достор! Менин атым Нурлан Мирзаматов, Lights Creative Group компаниясынын негиздөөчүсүмүн. Биз анимациялык студиябыз. Дүйнөдө азыркы учурда 2D, 3D анимацияга, негизи анимациялык контентке суроо талап кескин түрдө өсүп жатат, достор. Биз азыркы учурда 2D жана 3D анимация курстарын баштаганбыз. Андан тышкары бизде графический дизайн, моушн дизайн, монтаж, мобилография деген курстарыбыз бар. Курсту бүтүргөндөн кийин сиздерди биз өзүбүзгө же жумушка алабыз, же болбосо биздин жаныбыздагы анимациялык студияларга, биздин тааныштарга рекомендация беребиз. Эгер сиздин компьютериңиз жок болсо, жада калса курска төлөгөн акчаңыз жок болсо, бизге кайрылыңыз. Биз тастыктоодон өткөзсөк, сиздин техникаңызды, компьютериңизди, интернетиңизди жана курсуңузду в рассрочку жапканга мүмкүнчүлүк ачылат. Биздин курстарга жазылууга чакырам, достор. Толук маалымат үчүн биздин баракчага жазылыңыздар. Ой, 45 суток кетпи? 1,5 ай болду. 1,5 ай. Февраль. Буларда маркировка жок. Мына могу өтүп кетти. Жасалган. Июльдө эле өтүп кеткен экен да. Жок, июльдө жасалып чыгыптыр, А, 6 ай срок хранения, уже былтыр эле бүтүп кеткен да. А, тиги жылы эле бүткөн да, туурабы? Июльдө болсо, мына август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январда бүткөн, 5инде. Саламатсызбы? Муну жанагы ким алып келатты эле? Бир эме алып келатты, мына бир фирманын эмеси. Жана баланы чакырып коёсузчу кайра бери жака. Кирип кетип жокпу? Бияка. А, ал уста. А, уста ким бар? Неме, грузчик балдарыңар барбы? Грузчик жок бизде. Тиги ал уста бала. Мына могул да. Биякта склад салып атышат. 07, 07, 6 ай. Уста бала. Могуларды алыш керек эже бияктан. Бүтүн алып, аны анда келе бүтүн алып келген. Жок, срокторун өткөндөрүн алабызбы? Жок, ол бүт эле ошондой. Билесизби мунун сроктору өтүп кеткенин? Жок, ошо окшошуп атпайбы. Күмөндөр айткандай окшошуп атпайбы. Жерге койбогула товарды. Могуларды алып салгыла, болду. Күмөндөр айткандай, окшошуп атат дейм. Могуларды алып салыңыз, эжеке. Жана кайсын? Жардамдашып койчу, Эржан. Эже айткан жерин алып барып, складына коюп койчу. Баягы жумада эле алып келбеди эле Бишкекте. Ошо срок өтүп кеткен алып келген да, значит. Мында эчтекеси жок экен. Ошо алып барып сал. Эржан, жүр. Ой, Эржан көрүн. Оу. Эмне экен? Эчтеке? Токто, токто, балам. А? Тартып атабыз. Тиң. Жок, тартып атканын көрүп атам. Рахмат тартканына. Молодецсиң. Эмне болуп атат? Эчтеке болбой эле? Ай, кое тур, берип тур. Эчтеке болгон жок экен, мен көрүп атам. Бери, бери келе бериңиз. Ал жерде артында элдер өтүп кетти. Аты, курсадан алып берип койчу. Айта бериңиз, угуп атам сизди. Ай, балам. Жумушта видеону байкалган. Э? Мен де отур, мен де. Эмнеге көк атканын. Эмне оюнча экен бул же? Иә. Эмне оюнча экен? Ким эмне оюнча? Эмне оюнча? Срокторун карап атам. Сиз кимсиз? Негизи. Ошо срокторду карап атам. Жаңы эле келген немелер адакылар. Так, той бош. Иә. Той бош. Той бошту көрөлүчү. 26 употребить до 26 экен. Эмне экен? Чыгарылган күнүн каяка жазып бар? Чыгарылган күнүн жазып чыгабы? Ошондой кыласың го, балам. Кандай кылайын, апаке? Иә. Эмне кылайын? Мына ар жагы мындай кыл да, бери жагы мындай кыл. Хорошо, Эки жакты бирдей кыл. Сиз айткандай кылам деп атпаймынбы? Кыласың го. Нары жагындай кылышым керек экен, бери жагындай кылышым керек экен. Жок, анан кийин экөөнү мынтип теңдеп. А, хорошо. Теңдейсиңби? Ооба. Туура кыласыңбы? Нары Анан жагындай, бери жагындай кылып турам, теңдеп коесуң. Балам, Оу, мындай эметкен эметкен. эметип коем мен. Э? Э. Э? Туурабы? Туура. Өтө төмөн неме кылбай эле э? А баары эле бир эми мындай эметкен, сынга түшкөн жумба экен, э? Жарайбы? Иә. Ооба. Анан кийин мен Бир да айткан сөзүңүздү түшүнгөн жокмун, бирок абсолютно согласен. Үстүн тартып койчу. Бүт баарына тең, э? Ооба. Бирок айткан сөзүңүздү түшүнгөн жокмун. Эмне себептен? Иә. Сиз түшүнүп атпайсызбы? Түшүнүктүү экен. Мындай кыл, тигиндей кыл дейсиз, анан теңдеп кой деп атасыз да. Анан кийин чынды билет. Иә. Ажапка жакындар. Эмне болуптур? Кофени тычкан жеп кеткен, салып коюп деп атпайбы. Биз салып турубуз. Өзү шаардан келип атпайбы кофеси менен. Алло, кофеси менен тартып койчу мына, алло. Алейкум ассалам. Кофеси менен чыгып неметип калыптыр. Өзү келип атса, анын үстүндө эмне кылат? А, неме? Өзү мындай түз чыгыш керек да, товар деген болуш. Негизи эле салынбаш керек бул. Өзү ушинтип. Тамак аш жей турган жерге эмнеге андай пакет? Алейкум ассалам. Жакшы. Ай, мына өзүнүкү эле отуруп, ачкан жокпуз да муну. Жок, ачты деген эч ким жок. Бул ким экен? Билбейм. Жок, фирмалардан кайсы жерден келдиң? Ошол экилерди неме кылып түшүндүрүп туруп, ошо жазып бербейсиңерби, айтпайсыңарбы? А биз билбейбиз да, биз таши дейбиз, ташыйбыз. Кой дейт, коебуз. Оштон чыгат экен. Кайсы фирмадан? Каяктан? Шолохова көчөсүнөн. Могу өтүп кетти, сурабайыңыз. Аскаралиев. Монтип салганга болбойт. Бул тамак аш, а бул болсо неме, пакет. Бул пакет каякта болгонун эч ким билбейт. Могу ряд полный эле алып салсаңар. Полный срок. Эмнеге бул биякта турат, эгер мөөнөт өтүп кеткен болсо? Элдер случайно алып алсын деп эмнеге турат? Жаңы келген да. Жок, жаңы келбей эле, мына мөөнөт өтүп кеткен болсо эмнеге турат? А биз шаардан бул жаңы келип атпайбы товарлар. Жок, ошо шаардан жаңы келип атканда мындай мөөнөтүн карап алгыла да, силер деле келип атат деп эле ала бересиңер. А тиги биз алып келбейбиз да, тиги өздөрү алып келет. Магазиндин негизи ответственности ошондо да, карап алып, анан карап сатыш керек да. Анан кийин келип алып келип атат деп эле сатып берген болбойт да. А келип крысиный яд алып келип атсачы, эмне болот? Фирма. Фирмалардан. Жок, крысиный яд алып келсечи, фирма ала бересиңерби, фирма алып келип атат деп. Эми ал аны Кудай сактасын, андай заман. Жок, Кудай сактасын эмес, силер сактагыла да эми. Биз ошо сактап эле нормально экен деп кол экини жүрө беребизби? Силер сактагыла да, силер өзүңөрдүн кардарларыңа сатып алгыла. Килеген кочкорго сатасыңар. Канча адам жашайт биякта? Иә. Канча адам жашайт кочкордо? Кочкордо 5 миллион киши жашайт. Канча? 5. 50 000. 50 000 киши жашайт. Мына 50 000 кишинин бери жагында бир 5000 баласы бар кичинекейчи. Алып барып берет сатып алып. Эми Көрбөй калат андай бирөө. Андай кочкордон жаман жакшы чыга элек го. Давай, эжеке, мону алгыла. Алам, машинени алам. Алгыла. Дагы анан. Эгер неметсе, Эржан кайтам жардам берет сизге. Ким? Жардам берем. Алар, короче, мага эчтекеси жок экен алардын. Алам, сен складка кошту гана болосуң. Жөн эмеси бар экен, аннотациясы бар турбайбы, бирок датасы жок экен. Монун Бир да жеринде мен өтүн жазбаптыр да. Алтын аждар дейт, эчтекеси жок экен. Алдан ошо рубашка. Рыбачта чыгарабы муну, э? Мунун чыгарган жерлерин көрдүңөр беле? Не Сахарга кирип көрсөңөр, көрөсүңөр кандай жерлерде чыгарат экен, саткыңар келбей калат. Андай эчтекенин кереги жок болуп калат да, балам. Оңолуш керек, тазаланыш керек, талап кылыш керек. Ошондо бир нерсе жеген ашыбыз туура болот да. Анан кичинекей балдарды отравление кылып эле эчтеке сатпай калып, анан андай мындай болот деген болбойт да андай. Ары кылсын. Кичинекей балдар отравление болду деген эч жерде жок го. Э? Же угат. Инфекционка толуп калган Бишкекте, ишенесизби? Место жок. Кочкордо эчтеке. Ошо кочкордо алар бүт Бишкекте барат. Кочкордон вообще элекпиз да. Жок, бирөө обязательно жеп отравление болуп калыш керекпи? Макул, боло элек отравление. Хорошо. Кудай анын жүзүн ары кылсын, эми болбой эле койсун. Жок, болуп калыш керекпи? Анан болуп калганда тазаланабы? Болгондо эмес, эми баарында. Сиз дагы эле айтып атасыз, сиз биякта ким болосуз? Мен бияк жакта энеси болом. А, энеси болосуз. Энеси болсоңуз, өзүңүздүн бала чакаңызга мындай Мен ошо ыклас нерсе сатсаңыз баланын келеби? кандай неме экенин мен деле түшүнөм, балам. Неберелериңиз барбы? Небере жок болсо демесе, кудай, сендей болгон балдарым бар, неберелерим бар, туурабы? кичинекей кичинекей. Ошолор таза тамак жеш керекпи? Кудай эле колдосун, таза эле тамакты берип, таза тамак менен. Анан эмнеге таза эмес тамак сатып атасыңар анда? Эми анча мынча болуп кетип атат, ошонун баарын. Анча мынча эмес, мунун жарымы ошондой экен. Кандай инсан? Эржан, дагы бир жолу көрсөтүп берчи апабызга канча. Чапталып. Аннотация менен чаптап турбайбы? Аннотациясы астында турат, орусча нормально. Канча убакыт сакталат, белгисиз болуп атат да. Москвадан келгенден болсо. Мындай да, апа. До конца карап. Мен кочкордо жашабайм. Мен кетем бияктан. Мен бияктан мындай эле өтүп кетип атып эле кирип кетип атам да. Сиз ушул жердин апасы экенсиз. Ооба. Сиздин балдарыңыздай эле башка бирөөлөрдүн да апалары бар, бала чакасы бар. Ошого кара, ошолорго мондайлар сатпай, ошолорду силер коргошуңар керек. Мыйзам боюнча силер кылышыңар керек. Анан келгенде, адамдар келгенде силер каяктан келдиңер, анан андай мындай деп алар менен кылмыш урушпай, андан көрө ушул жерде контроль кылсаңар, ушул жерден. Ким урушуп атат? Неберелериңер жаштакай тамак ичип, жаштакай чогуу. Бүт Кыргызстандын кичинекей балдары сиздин неберелериңиз буюрсачы. Кээ кызыңыз каяктан келдиңер эле, каяктан келдиңер деп баштаган. Могу жерде турбаш керек, 10 сантиметр жерден өйдө болуш керек. Жерден. Бул да жерде турбаш керек, 10 сантиметр жерден өйдө болуш керек. Эмес. Караш керек дейт. Болот эмес, токтотуш керек болот деген. Жок, токтойт да ошол. Токтотуш керек. Болот эле деп жүрө берген болбойт. Эржан, Жок, токтотобуз да, токтотууга болот. Өзүң неме, на совесть им оставь, поехали. Дальше башка жерге барабыз. Ушул жерде кочкордун жарымы эле туугандарыңар болуш керек. Кудай эле. Ой, телевизор сынып салбаңыз. Телевизор көрүп каласыз.